Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Юго Востокто жайгашкан, тагыраагы мына ушул центральный көчөнүн боюндагы, парковкалары өтө кеңири болгон даяр бизнес сатууга чыкты, туугандар. Көрүңүздөр, өтө сонун вариант, баасы деле жөнү коюлуп атат, туугандар. Мына ушул видеону аягына чейин көрсөңүздөр, мен сиздерге баасыны и төмөндө эс номерин калтырам, туугандар. Туугандар, сатылуучу даяр бизнес Юго Востокто жайгашкан, мына ушул Восток Сити турак жайынын биринчи эле кабатында, мына ушул Тамшан деген кафе, мына центральный жолдун боюнда, туугандар. Тагыраагы мына ушул Аскар Шакиров көчөсү, мына ушул повороту баарыңыздар билесиздер. Бул жери Карла Маркс мектеби. Ушул жерде ориентир алып келе бересиздер, туугандар. Мына өтө сонун, алдылардагы мына парковкалары өтө кеңири. Азыр шаарыбыздагы кафе, чайкана, ресторандардын парковкалары жок болуп, жабылып жаткан учуру. Сиздерге мынакей, туугандар, парковкадан проблема жок, өтө сонун. Көрдүңүздөрбү, биринчи кабаттары полный мына ушундай коммерциялык помещениялар. Сиздер мына ушул Тамшан деген кафеге келе бересиздер, туугандар. Жүрүңүздөр. Мына ушул главный эшик болуп калат экен, туугандар, киргенде эле. Мынакей, жалпы аянты 38 квадрат метр. Так, тогуз столу бар экен, көрүңүздөр. Столдор дагы необычный, бул жагы мына ушундай жумшак, жакшынакай столдор экен, туугандар. Жакшы жери жолдун боюнда, сонун, адамдар кирип чыгып, буюрса, соодаңыздар жакшы болот. Бул жерде мындай соода болбогонунан сатып жаткан жокмун дейт, соода өтө сонун болот дейт, акча керек дейт, ошон үчүн эле сатууга мажбур болдук дейт, туугандар. Мына ремонтун көрүңүздөр, өтө сонун кылып дизайнерский ремонтторун кылган. Так, жүрүңүздөрчү. Бул жагы ушундай кухнясы, ашканасы, бир эки холодильниги бар экен. Мына аппараттарын бир чекеден көрүңүздөр, туугандар. Раковинасы. Мына бул жагында ушул эсептөөчү ноутбуктары, камералары бар, туугандар. Мына духовкалары, көрүңүздөр. Мына ушунун бүт баардыгы калат буюрса. Эске алыңыздар, туугандар, только даяр бизнес сатылат, мына ушул место сатылбайт, туугандар. Бул местону алып, сиздер өзүңүздөр арендасын төгүп, ишти кыласыздар. Баасына келсек, баасы келишим баа дейт, буюрса, арзан эле бага коюлуп атат. Кимге кызык болсо, төмөн эс номерин калтырам, туугандар, чалып, сүйлөшүп, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Мына сонун вариант, туугандар, жолдун боюнда. Туугандар, мен сиздерге ушул биринчи кабатындагы коммерциялык багыттагы жайлардан көрсөтүп коеюн. Мынакей, көрүңүздөр, али ремонту бүтө элек. Мына буюрса, ремонт бүткөндөн кийин мына окшогон пустой турган помещениялар дагы ишин баштагандан кийин, эми элдин көптүгүн буюрса айтпай эле коюш керек да. Көрүңүздөр, бул жагы гүл магазин, мына ушундай узундан кеткен коридор, кадимкидей эле торговый центр болот бул жерчи. Бул жакта посудомойкалар, бул жагы тез татым. Сатылуучу даяр бизнес мына ушул, туугандар, мына ушул жер. Бул жагынан дагы бир ход болот экен, туугандар, силер ушул жер менен киресиздер. Мына ушул, туугандар. Кимге кызык болсо, туугандар, төмөндө эс номерин калтырам, сала бересиздер.